Улуттук илимдер академиясынын мурунку президенти Абдыган Эркебаев 5 бөлмөлүү үйүн 4 сатык үлүш жери менен кошоп бала бакчага өткөрүп бергенин айтты. Бул бала бакча өзүнүн туулуп өскөн жеринде, тагыраак айтканда Чоң Алай районунун Жакенде айыл өкмөтүнө караштуу Каратейит айылында жайгашкан. Маалыматка ылайык, буга чейин коомдук ишмердин туулуп өскөн айылында бала бакча болгон эмес. Эркебаевдин айтымында бул үйдүн курулуп бүткөнүнө 10 жылдан ашкан. Үй бышкан кирпичтен салынып, техникалык жактан акыбалы эң жакшы. Улуттук илимдер академиясынын мурунку президенти Абдыган Эркебаев жашынан мамлекеттик жогорку кызматтарда иштеп, Бишкекте жашагандыктан Каратейит айылына аз барам дейт. 1 сентябрь билим күнү менен бөбөктөрдү куттуктап, үйдү белек катары документтери менен расмий түрдө тапшырдым дейт Абдыган Эркебаев. Элдин муктаждыктары бар экен. Айылыбызда бала бакча жок. Ошондо эске алып, менен бир атала бердим ошол 5 комнаталык үйдү. Бардыгы менен бала бакчага анан алдында 40 сотук жерде. Ошол кызым сокотор. Эл үзүрүм болсун да, элге пайда кылсын. Бала бакчага болсун деп. Абдыган Эркебаев мындан бир жума мурун гана Улуттук Илимдер Академиясынын президенти болуп турган. Дагы бир жыл иштөө мөөнөтү болсо да саясатчы өз каалоосу менен жумуштан кеткен. Убагында айтымга көп чоң кызмат иштедим. Бардык кызматтарды көрдүм Кыргызстанда. Президенттен башка. Жогорку кеңешке жол тарап болдум. Өкмөт орун басары болгом. Ошол убактын губернатору болгом. Буюрса мына шайлоо политикасы анан дагы бир буйруп деп иштейм го. Азыр мындай китеп окуп жазып, жаңы китеп жазып атам ошо. Кышка чейин бурсак битем деп жатам. Ошо Кыргызстандын көз карандысыз жылдарында кандай болду, каяктан каяк барып атабыз, эмне окуялар болду деген максатта. Нарын районунун Жамбылак айылындагы бөбөктөрдө ушундай эле бала бакчалуу болушту. Жогорку кеңештин төрагасы Чынбай Турсунбеков өзү туулуп өскөн айылына 100 орундуу бала бакча белек кылды деп массалык маалымат булактары жазып чыкты. Нарын районунун Жамбылак айылына өз демилгеси менен атасынын үйүн келечек ээлери үчүн билим уясына айланткан Жогорку кеңештин төрагасы Чынбай Турсунбеков балдарга карата камкордукту күчөтүү керектигин айтты. Ар бир үй бүлөнүн келечеги ошо балдарга бере турган тарбия, балдарга бере турган билимден башталат. Аны үчүн балдарга камкордук көрүш керек. Тиешелүү шарттарды түзүп бериш керек. Ошолордун таланттарынын ачылышы үчүн, ошолордун билимге умтулуусуна мындай бир негиз болуш үчүн эмне керек болсо ошолорду жасаш керек да. Аны үчүн биринчи кезекте бала бакча керек. Ошондой эле бала бакча наристелеринин билим алуусуна гана шарт түзбөстөн, талантынын өсүшүнө да өбөлгө болорун төрага баса белгиледи. 5 сентябрь күнү бала бакча расмий түрдө баардык шарттары менен пайдаланууга берилди. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.